Кадр саясаты Кыргыз Республикасынын мамлекеттик жана муниципалдык кызматынын укуктук негиздери темасында тренинг болуп өттү. Министрлер кабинетине караштуу мамлекеттик кызмат жана жергиликтүү өз алтынча башкаруу агенттигинин башкармалыгынын мурунку башчысы эксперт Калыбек Алышбаевдин жана Жусуп Абдрахманов атындагы мамлекеттик башкаруу академиясынын жана Ханс Айдел фондунун биргелешкен окуу программасынын алкагында өткөрүлдү. Ага магистратура окуган стипендианттар жергиликтүү мамлекеттик жана муниципалдык кызмат кызматкерлер катышты. Максаты жергиликтүү кызматкерлердин билимин өркүндөтүү, тажрыйба алмашуу болуп саналат.